Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! 9-апрелге болгон чыгарылыш, жекшемби. Мини трактор баа болуп атат. Бул жакта баасын ар ким сурап атат. Мына. Трактор сата тургандар окшойт же тракторго кызыккандарына. Канча аттын күчүнө барар, ака, бул? 21 ат. 21 аттын күчүнө барар экен. А мына жерде жазылып турат. Каяктыкы, ака, бул трактор? Япония. Япония, жапондордуку экен да, япондордун трактору экен. Чистый Япон экен да. Коюш керек эле. Жалпы көрөрмандарга кызык болуш үчүн. Алганым да ушундай эле. Алганым да. Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Кандай дейсиз? Жакшы, жакшы, жакшы. Акыбалы жакшы трактор. Мынау бир шайманы бар экен, артындагы кесек майдалагыч шайманы бар экен бир, фрезер деп кыргызча түшүндүрүп алып барып атпаймынбы, ака. Дагы кандай шаймандар бар кошумча? Бир элеби? Кошумча шаймандарды да уласаңыздар болот, эгерде өзүңүздөрдүн чыгармачылык чыныгы тракторист болсоңуздар же болбосо жаңыдан алып жатсаңыздар, карап көрөсүздөр. Малалап өзү айдап кетет экен дейт. Кесекти майдалап. Жүргүзгөндөр барбы арасында? Ким айдап көрбөйсүздөрбү? Жүргүзүп бересизби? Ооңку экен а. Реклама жүргүзүп. Мына рекламага. Свежий. Европа дейт, из евро, исеке. Баасы 520 миң сом деп жазып коюптур. Расход топлива дейт. 1,5 литр, 2 литр. Саатына. Охо, жүрдү трактор мына. Ишке даяр экен да, мына карасаңыздар. Монтип кете берет экен. Кыскасы, бул трактор ишке даяр экен. Сиздер жүргүзүп эле алып барып талай иштерине салсаңыздар, кызматты жакшы өтөп берет экен механика. Саатына дейт 1,5-2 литр кетет экен, а саатына. Ушуна час дейт турат. Двигателинин көлөмү 1.8 экен. 2009 жылы чыгарылыптыр. Япония дейт. Свежий из Европа деп турат. Телефон номерлери жазылып турат. 21 аттын күчүнө барабар дейт. Баасы болуш баасы ушулбу? Боло турган баасы. Май окшойт да. Солярка. Солярка экен. 3 скорость бар экен мына. 1, 2, 3 задныйга кошумча. 21 аттын күчүнө барар. 4 скорость бар экен. Көрдүңүздөр, а, урматтуу көрөрмандар. Мини трактор экен. Алып өзүңүздөрдүн азыр талай иштерин кичинекей тракторлор жасап бажарып аткан учуру. Чакан бир айылдын ишин аткарып аткан учуру. Ошондуктан бул тракторду сиздерге сунуштайм. Жапон трактору 21 аттын күчүнө барабар. Кошумчалай кетчү нерсеси, трактор айдап, кесекти майдалап, андан кийин жериңиздерге үрөөнүңөрдү сепсиңиздер болот. Эмне дейсиз? Алыңыздар. Номерлерди көргөзүп койдум. Болсо болот экен деп, э? Номерлерин каттап койдум. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир жолу ассалому алейкум. Дагы кошумчалай кетчү нерселерин жазып кетсеңиздер болот. Ким эмнени билет? Комментарийге калтырыңыздар, класс басып колдоп коюңуздар.